Саламатсыздарбы! Мен ушул Ызаткан Жусупованын сабактарына, курстарына, жашоо өзөгү курсуна, трансформацияга катыштым. Абдан жакшы натыйжаларды алып атам. Мен үчүн чоң эле инсайт болуп атат. Бул биздин жашообуз көп кырдуу, көп түрдүү экен. Биз бир эле жакта жашоо менен жумушка арды келди болуп жүрө берген менен, биздин жашообузду башкара турган закондор бар экен. Мен ошол закондорду билдим, түшүндүм. Азыр терең изилдөөнүн үстүндөмүн. Ызаткандын тажрыйбасына, опытына, ушунча билимди денесине сиңирип, бизге ушунчалык бир сонун, терең, маңыздуу сабактарды берип, биздин жан дүйнөбүздү агартып, тазартып, монтип сооптуу иш болуп атат да бул нерсе. Мен өтө терең кубанычтамын жана ыраазымын. Өзүмдүн ушул курстарга терең катышып үйрөнүп, өзүмдүн жашоо турмушумдун баардык сферасын оңдоп, жолго коюуну максат кылдым. Биринчи эле катышкандагы жакшы натыйжалар болду мага. Мен жашоомдо кыйнап келе жаткан көп суроолорго жооп алдым. Мындан кийин мени кыйнаган суроолор болсо, Ызаткандын школдоруна келип, сабактарын окуп, өзүмдү өзүм түздөп, өзүмдү өзүм контролдоп, кыскасын айтканда, жашоодогу колума алган компас сыяктуу эле көңүлүм тынч болуп, сарсанаа болбой калдым. Мен Ызатканга терең ыраазычылыктарды билдирем. Өтө кубанычтамын ушул курска туура келип калганыма. Мени ушул курска чакырган Канатова Гүлбарага дагы терең ыраазычылыктарды билдирем. Анткени себеби анын чакыруусу менен мен бул жака келип калып, ушул курсту билдим.